Аттарга ичиң чыктыбы азыркы оюнда? Эми азыр бул акыркы оюн. Бул тайпанын. Бул тайпанын акыркысы бүт, мындай ат болбойт уже, болду. Түгөндү аттар. Азыр. Түгөндү аттар. Түгөндү, болду. Эч эмеси жок. Эртең эмне кыласың? Азыр сүйлөшөбүз, болбосо кантип, кайсы ат менен чыгасың? Эртең аттар баспайт. Болду, э? Бүттү, баспай калып аттар. Аттын иши бүт болду. Эгер ат бербесе, баш тартат экенбиз да анда. Ат бербесе, баш тартышка туура келет да. Булар өздөрү айтып атпайбы, ойногула, ат беребиз деп. Эгер ат бербей койсок, баш тартабыз. Болду, э? Жөн эле эме болгондон эмне? Короче, бул атты түнү менен карап, кечээкидей дарылаштын кажети жок. Биз карабайм деп ачык айтып атпайбы. Болду, э, түгөндү аттар, э? Буларга мотор койсоң болбойт эртең. Э? Болду, ошо менен. Жок, байке, күлкүсү жок, чындап эле ушундай болуп атат абалчы. Туура. Азыр тиги Таш Коргон беле, ошол команданын 2 саат мурун ойноп аткан, чарчагандыктан эле алар биз менен ойной алган жок. Бирок чындыгында биздин Аттар деле азыр бүтүп калды, просто балдардын ыкмасы күчтүү, балдар мыкты экен. Күчтүүлүгү менен ойноп жүрүп атат, балдар күчтүү экен. Бир аттар начар болот. Мына Кыргызстандан 685 киши көрүп атат. Канаңыз, айтып койгулачы, оюн кандай болду? Оюн керемет болду. Мына балдар эрекче, азамат, мыкты, күчтүү. Кимисинин оюнчусу, кайсы оюнчунун оюну жакты сизге? Менин жакшы сегизинчи номер. Өмүрбектин. Өмүрбек, ошол сегизинчи.